Достор, салам! Кызыл Адыр айылындабыз. Бүгүн Айтматов райондук мамлекеттик администрациясы анан Айтматов райондук маданият бөлүмү тарабынан ыйык Рамазан айында, ошо орозонун бүгүн улуу күнү экен, Кадыр түнү экен. Ушул күндө Айтматов районундагы жалпы мекеме, уюмдарга жарамазан айтылып, андан түшкөн каражат ошо Кызыл Адыр айылында бүгүнкү күндө ошо бир жардамга муктаж болуп, катуу бир ооруга чалдыгып калган бир туугандарыбыз бар экен, ошолорго кайрымдуулук катары жумшалат экен. Анан жаңы эле ошо Айтматов райондук мамлекеттик администрациясында акимдин орун басары, андан тышкары госрегистр, налог, архитектура, айыл чарба, ушул жактарга ошо жарамазан айтылып атат. Бул ошол Айтматов райондук мекеменин аркамда келатат, маданият бөлүмүнүн ырчылары тарабынан болуп атат. Кыскасы, жакшы иш болуп атат, ийгилик болсун. Ата салдым бизге алтынга, айланайын кыргыз халкымда. Береке, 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 жаман кылмай ишими, жакынайын сиңдими, айланайын, айланайын, айланайын жерге. Эмне десек, мына бата ишиңиздерде болсун, Алла жараткан Алла Таала жанагы ийгиликтер гана. Ушул 30 күндүк орозодо кармаган орозоңуздар кабыл болсун, эл жерибизде тынчтык, береке болсун. Ар эл менен биргеликте, ата энеси менен, эл журту менен бир болуңуздар. Кудай Таала кут кылып, бүгүнкү Кадыр түнүңүздөр куттуу болсун. Оомин. Айтматов райондук маданият бөлүмү администрация менен биргеликте, Кудай буюрса, мына орозонун акыркы күндөрүндө президентибиздин жарлыктары, Уңгур жолу жана улуттук нарк деген жарлыктарын утурбай, ошолорду иш жүзүнө ашыруу максатында биз жарамазан айтып чыктык. Ал жарамаздан түшкөн акча каражаттары мына биздин өзүбүздүн бир тууган балдарыбыз, инилерибиз ооруп аткан экен районубуздун ичиндеги. Ушуларга түздөн түз жардам болсун деп, биз кызматкерлерибиз менен бирдикте жарамазан айтып жүрөбүз. Жарайбыз береке, аркасына бере бер, албатага келе бер, айланайын, айланайын, айланайын береке. Жарамазан алты экен, жалпы экен, жарамазан, жарамазан, аны кыргыз салты экен, салты экен. Салты билген жигиттер кыргызымдын бар экен, салты билген жигиттер кыргызымдын экен. Баарыбыз билгендей, президентибиздин жарлыктары бар, мына жол деп жакшы билесиз, ошо иштешип атабыз. Ошонун алкагында улуттук баалуулуктарыбызды кеңири жайылталы деп, андан тышкары ошо биздин Кызыл Адыр айылыбыздын тургундары ушу ден соолугунан акча каражатына муктаж болуп аткан экен. Ошо жарамазан түшкөн акча каражатын толугу менен ушул жака которуп берели деп, анан бүгүн орозонун акыркы күндөрүндө жакшы самалыкты уюштуруп атабыз. Кадыр түнүндө да. Келиңиздер, оомин. Орозоңуздар кабыл болсун. Мынакей 18 000 ааламдын эгеси ушу жараткан Алла Таала эл жерибизге тынчтык, береке берген болсун, ынтымак берген болсун, ооруп аткандарга шыпа берсин, баласыздарга бала берсин. Эмне тилесек, тилектерибизди жараткан Алла Таалам кабыл кылып, ушул орозонун улуу күнүндө, бүгүн мына Кадыр түн күнүндө ушул ооруп аткан инсандарыбызга Кудай Таалам ден соолугун, шыфасын берип, өзүнүн ата эне бир туугандарына ынтымакта эл жери менен бир болсун. Оомин. Орозоңуздар кабыл болсун, ишиңиздерге ийгилик. Ден соолук болуңуз. Орозоңуздар кабыл болсун. Мына соопчулук иш экен. Колдон келишинче ушул ыйык айда сооп иштерди көп көп кылып, Алла Тааланын алкышын алып, ошо Алла Таала ыраазы болгудай жакшы ниет, жакшы тилек, жакшы максаттар менен, Кудай буюрса, эмки келерки жылдагы Рамазан айына чейин аман болойлу. Ден соолук болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик. Жарамазан айтсак дей, айтсак дей, жабырашып, жабырашып, жабырашып айтсак дей, айтсак дей. Учуп күйүп биз келдик ушул үйгө, түшкен, учуп күйүп биз келдик ушул үйгө, ушул үйгө туш келдик. Жарамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз халкында. Атайладым береке, береке, ушул үйгө береке, береке, жарайбыз береке, аркасында бере кой, аркасына келе кой, айланайын, айланайын, айланайын береке. Жарамазан, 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 жалпекен, жалпекен, жарамазан, жарамазан, аны кыргыз. Бул. Именно 12 айдын ичинде именно Рамазан айында айтыла турган жөрөлгөдө. Рахмат келгениңиздерге. Айтылган батаңыздар кабыл болсун, кармаган орозоңуздар кабыл болуп, өзүңүздөрдүн алга койгон максаттарга жетип, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, кыргыз эли бакубатта жашасын. Айтсак дей, айтсак дей, учуп биз келдик ушул үйгө, туш келдик. Учуп биз келдик ушул үйгө, ушул үйгө туш келдик. Ак батага келе кой, айланайын, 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 кеңеге. Жабырашып айтсаң дей, айтсаң дей, жеңеге, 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 жеңеге. Жарамазан, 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 жарамазан бизге айтылган. Жарамазан айта келдик эшигине, ак башында кул берсин эшигине. Ак жылан, ак жылан толгонго көр, айланайын сени ойгонго көр. Көк жылан, көк жылан толгонго көр, көрсөң жеңекен ойгонго көр. Алла Тааланын айтканы болсун, кармаган 30 күндүк орозоңуздар кабыл болсун, Кадыр түндө эмне тилек кылсаңыздар, тилегиңиздер кабыл болсун. Ооруп аткан бир туугандарга Кудай Таалам шифасын берсин, ата эне эл журту менен биз менен бирге болсун. Келерки орозо күнүнө Кудай Таалам аман эсен жеткизип, аманчылыкта ушинтип жүз көрүшөлү, ишиңиздерде ийгилик болсун, оомин. Рамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз халкында. Сакчы менен жигиттер, кыргызымды, кыргызымды баркеги. Айланайын, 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 береке. Жабырашып, жабырашып, жабырашып айтсам дей, айтсам дей, айтсам дей, жабырашып, жабырашып, жабырашып айтсам дей, айтсам дей. Сууну кечип биз келдик, суубузга туш келдик. Сууну кечип биз келдик, суубузга береке, шакекаты береке, береке. Айланайын, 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 жеңеке. Алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мынакей, ушул айлардын султаны болгон ушул орозоңуздар куттуу болсун. Мынакей, Кудай буюрса, бүгүн Кадыр түн. Кадыр түндө жакшы ниеттер, дубалар кабыл болсун. Ушул эзелтеден мусулмандын ушул парзы салт экен, жарамазан айтып, жар салып, анан ошону биргеликте мына биздин Айтматов район администрациясы менен Айтматов районунун маданиятынын кызматкерлери менен биргеликте ушул Айтматов районунда, Кызыл Адыр айылында ооруп аткан эки бир тууганыбыз бар экен, ошолорго да жардам болсун. Алган колго караганда берген кол жакшы деп айтылат. Элибизде ынтымак, ырыскы, биримдик болсун. Баягы жабыла көтөргөн жүк жеңил дейт. Ушул бир туугандарыбызга ден соолук, орозоңуздар кабыл болсун, Кадыр түн куттуу болсун, рахмат.